Кыргызстан менен Россиянын ортосунда өтүп жаткан эл аралык төртүнчү форум «Келечекке көз караш» деп аталып, Кыргыз Республикасынын Агартуу министрлиги менен Башкыр мамлекеттик педагогикалык университети тарабынан биримдүү билим берүү мейкиндиги программасынын алкагында уюштурулган. Мы знаем, что на сегодняшний день в республике в Кыргызстан Биз билгендей эле, бүгүнкү күндө Кыргызстанда биргелешкен тогуз жалпы орто билим берүүчү мектеп курулууда. Учурда педагогдордун, башкаруучу кадрлардын квалификациясын жогорулатуу үчүн ушундай форумдарды өткөрөбүз. Бул салтка айланган кезектеги төртүнчү форум. Форумдун алкагында билим берүү жаатындагы санариптештирүү, кадрлардын жетишсиздиги, аларды кантип кармап калуу керек өңдүү актуалдуу маселелерди карайбыз. Талаптар өзгөрүп турат, ага жараша билим берүү да абдан ийкемдүү болушу шарт. Заманбап технологиялар, жаңы ыкмалар, формалар менен биз мугалимдерди окутабыз. Быйылкы жылы биз башкаруу менеджерлерине көңүл буруудабыз. Эскерте кетсек, мындан 5 жыл мурда Орусия менен Кыргызстанга тогуз мектеп куруп берүү боюнча меморандумга кол коюлган. Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы биримдүү билим берүү мейкиндиги программасы эки өлкөнүн башчылары тарабынан колдоого алынган. Аталган программаны ишке ашыруу максатында уюштурулган төртүнчү жолку эл аралык форум Таштан Эрматов атындагы музыкалык педагогикалык институтунда өттү. Адистердин айтымында, форумда каралган маселелерди аткаруу абдан чоң жоопкерчиликти талап кылат. Саламатсыздарбы, урматтуу касипташтар, туугандар, достар! Здравствуйте, уважаемые коллеги, туугандар! Мы с удовольствием каждый год приезжаем на наш Биз канааттануу менен 4 жылдан бери Кыргызстанда өтчү эл аралык форумга келебиз. Биринчи форумда биз өлкөнүн билим берүү мейкиндиги деген эмне, билим берүү стандарттары деген эмне, аны кантип интеграцияласак болот, эң башкысы, окуучуларга жеңил болуш үчүн эмне кылуубуз керек деген маселелерди караганбыз. Экинчи форумда мектепке кире турган методикалар менен технологияларды караганбыз. Мында биз Кыргызстандын педагогдор коомчулугу менен иштешип, алдыңкы тажрыйбаларды издегенбиз. Үчүнчү жылы мектептеги жана мектептен сырткаркы тарбия маселелерине көңүл бөлгөнбүз, а быйылкы жылы насаатчылыкка көңүл буруп жатабыз. Форумдун негизги максаты жаштарга билим берүү тармагында экосистемалык жана системалык иштиктүү мамиленин интеграциясынын негизинде мугалимдердин кесиптик өнүгүүсү үчүн шарттарды түзүү, компетенцияларды, баалуулуктарды өнүктүрүүнү жана билим берүү чөйрөсү менен аң сезимдүү, жоопкерчиликтүү жана эффективдүү өз ара аракеттенүү жөндөмдүүлүгүн камсыз кылуу. Буга чейин Кыргызстандан 25 мугалим Башкыр мамлекеттик педагогикалык университетине барып, тажрыйба алмашып келишкен. Көп техникалык каражаттар бар экен да. Ошол техникалык каражаттарды биз өзүбүзгө колдонуп алышыбыз керек экен. Андан тышкары, мектепке чейинки билим берүү бөлүмүндө дагы биз баягы биз окутуп аткан студенттер келечекте тарбиячы болушат да. Ошол тарбиячылар балдар менен кантип иштеш керек, жеке эле балдарды баягы карап эмес, эгерде мындай ден соолугуна бир терс бир нерсе боло турган болсо, мисалы, азыркы балдардын баары оозуна көп нерсе салат го, ошолорду деген, мисалы, оозуна салып алган болсо, кандай жардам бериш керек экенин, ошолордун баарын үйрөтөт экен да. Ошол нерселерди биз өзүбүзгө калыптандырышыбыз керек деген ойдо келдим да. Аны менен бирге эки мамлекеттин билим берүү академиясы менен агартуу министрликтери билим берүү мейкиндигиндеги интеграцияга бирдиктүү мамиле жасоого багыт алышкан. Өз ара тажрыйба алмашууда жогорку окуу жайларынын окутуучулары менен бирге борбор кааладагы мектептердин жетекчилери да катышты. Окуудагы жетишкендиктери менен, ошондой эле бир эле учурда көйгөйү менен биз жактагы, Кыргыз Республикасындагы болуп жаткан азыркы замандагы, азыркы мезгилдеги окуучулардын көйгөйү, ата энелердин көйгөйү, мына ошол көйгөйлөр менен кантип күрөшүп жаткандыктары жөнүндө алардан маалымат алып атабыз, бизден алар алып атышат, ортодо тажрыйба бөлүшүп атабыз. Заманга жараша, мезгилдин талабына жараша, албетте, ушундай тажрыйба алмашуу өтө зарыл жана керек. Ал эми эки өлкөнүн тең педагогдору азыркы билим алып жаткан жаштарга алар кайсы тармакта окуп жатышса да, ошол тармакта баа үчүн, зачет үчүн же экзамен үчүн эмес, алган билимин турмушта колдонгондой терең түшүнүп билим алышса деген бирдей кеңеш беришет. Калия Карыбекова, Нурсултан Нурланов, билим жаңылыктарына.